Шамаев Акылбектин эжекеси болом. Акылбекти жетинчи, сегизинчи, тогузунчу, 10-, 11-класста 5 жыл окуттум. Бул мен математикалык класс уюштурганмын. Уклон күчтүү класстарын окуду Акылбек. Акылбек окуганда өтө тырышчаак бала болгон, өзүнүн өжөрлүгүнөн көздөгөнүнө жетмейинче койбогон окуучу болгон, өтө шок болгон. Жеңишбек Токторбаевдин оң колу иштеди. Демек, ошол кишиге жакканы үчүн ал киши дагы макул болду Жогорку Советке аттанышыга. Мен Акылбектин иштеп кетишке 100% ишенем. Элдин кызматыны кылат, колдон келет, билим бар, төрт дипломдун ээси. Акылбек күчтүү бала. Кудай кааласа, шайланып калса, мына кыргыз элинин, кыргыз журтуна кызмат кылган улуу инсандардан болот деп мен ишене алам. Номер 16. Акылбек Шамаев.